Саламатсыздарбы, урматтуу кесиптештер? Мен каналым катталуучулары. Бүгүнкү сабагыбыз Toolbox программасын компьютерге же ноутбукка сканировка кылчу программаны кантип жүктөйбүз. Ал үчүн мен интернет бар мезгилде драйверин жүктөп алганмын. Ал драйверди азыр мен могул жакта этот компьютер загрузкада жүктөп койгонмун. Мен сиздерге дагы азыр WhatsApp'тан жөнөтүп коем. Могул жакта Canon Toolbox деген бул драйвери. Ал эми ушуну жүктөгөндөн кийин да дегенди бассак, запустить дегенди басканда бизде мындай Toolbox деген папка чыгып калат. Ушул папкага киребиз. Папканы киргенден кийин бул жактан setup дегенди басабыз. Setup дегенди баскандан кийин бул жактан next. Орусча болсо далее деп кете берет. Yes, next, start. Бул жерден загрузка болуп атат. Загрузка болушун бир аз күтөбүз. Мына жерде загрузка болуп бүттү. Выход дейт. Бул жерден чыксаңыз болот дейт. Exit'ти басып чыгып кетебиз. Эми бул жактан экранды карайбыз. Экранды караганда бизде могул жерде компьютердин экранында Canon MF Toolbox 49 деген программа бизге установка болуп калды. Эми ушул жерден эле биз сканировканы иштетсек болот. Ал үчүн биз бир ирет компьютерди перезагрузка кылып алышыбыз керек. Перезагрузка кылыш үчүн мына пуск менюсуна киребиз. Бул жерде завершение работы дегендин жанына кирип, перезагрузка дегенди басып